Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman nafi'an ya karim. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatan min alsinatina yafqahu qawlana ba'd. Biz İmam Tahavi'nin Moğol sözünü cüreterek ما زال بصفاته قديما قبل خلقه لم يزد بكونهم شيئا لم يكن قبلهم من صفاته дегенде. Алла Таала эзелтеден махлукаттарды жаратып электен сыпаттарды эзелик болчу. Аларды жаратыштык менен Алла Тааланын эч кандай бир сыпаты көбөйүп кеткен жок деп айткан Имам Тахи. Анан ошого далил катары алып келип атканбыз. Бул жакта Шейх Газани айтып атат. والدليل على أن لله صفات قديمة قائمة بذاته النقل والعقل дейт. أما النقل эми Алла Тааланын ошол сыпаттары эзелки Алла Таалада бар экендигине далил алып келе турган болсок, акли дагы далил бар, накли дагы далил бар. Биринчи накли далилден баштай турган болсок, فقوله تعالى استعيذ بالله ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وقوله أنزله بعلمه وقوله إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أثبت الله لنفسه العلم والقدرة. Алла Таала ушул аяттарда эмне кылып атат? Өзүнүн кодир экендигин, өзүнүн алим экендигин испат кылып бекемдеп айтып атат. وكذا باقي الصفات أثبتت بقوله. Калгандагы башка бир нече сыпаттар бар. Ошого келе турган болсок, башка бир аяттар менен, алда төмөндө келе турган аяттар менен алар сабит болгон, бекемделген. بقوله هو الحي القيوم. Хай деген сыфат бизде кайсы сыпаттардан, сыфатул маанилерден деп айтканбыз. Ал эми койюм деген бул жерге негизи бизге хай гана керек. Койюм боло турган болсо, биз бул жакта паттемада эмне деп атат? Сыфат кодима коима бизатихи. Алла Тааланда бар экен, Алла Тааланын затында бар сыпаттар туурасында сөз кылып атабыз да. Андай боло турган болсо, койюм бул Алла Тааланын затына бар сыпат деп аталбайт. Анткени биз муну сыфату салбияга киргизгенбиз да. А сыфату салбия боло турган болсо, бул Алла Тааланын затына жок сыпаттар. Бар деп айтылбайт. Жөн гана алар сыпат катары кайсы тараптан болуп атат? Алла Тааладан ылайыксыз болгон, Алла Таалага жараксыз боло турган маанилерди нафи кайтаргандыктан ошол тараптан сыпат кылып атабыз да. Анан алхамдулилlah жанагы немени кээ-бир шейхтерден, Шейх Хамза Бакриден немени да тактап неме кылдым. Мисалы үчүн бизде сыфату салбияга келгенде, мисалы үчүн сыфат адамия деп, анан мунун вазифасы жанагы нақыстан нафи кылуу болуп атпайбы, кайтаруу болуп атпайбы? Анан мен мындай деп сурадым эле да. Шейх, мисалы үчүн биз mo сыфатул мааниге келе турган болсок, неме илимге келе турган болсок, мисалы үчүн илимге мындай да тариф бере турган болсок, бул Алла Таалага мындай өзүнүн хай экендигинен, өзүнүн затынан башка маужуд экендигинен дагы башка бир неменин маанини испат кылып берип атат да. Илим деген сыпатты, же болбосо кудрет деген сыпатты, бул бар нерсе да, бар сыпат. Ошону испат кылып атабыз. Бирок бул сыпаттарда деле кандай болуп атат? Негизи бул нерсе биз айтып өткөнбүз ошо буга чейинки сабакта. Бирок бул сыпаттарды карай турган болсок, мисалы үчүн Алла Таала алим экендигин испат кыла турган болсок, анын артынан биз эмнени нафи кылабыз? Жайлыкты нафи кылабыз. Алла Тааланын кодирин нафи испат кыла турган болсок, андан ажиздыкты нафи кылабыз. Демек, биринчи негизи максатым эмне болуп атат? Алла Тааланын затынан тышкаркы болгон жакшы маанилерди испат кылуу болуп атат. Андан испат кылуудан эмне келип атат? Нафи келип атат да. Нафи келип атат. Деп неме алсам, алхамдулилlah, шейх ошентип жооп берди. Бул дагы жакшы неме да. وكذا باقي الصفات أثبتت بقوله هو الحي. حي деген бизде хаят Алла Тааланын сыфатул маанилеринен кирет. Ал эми койюм боло турган болсо, бул сыфату салбияларга кирет. وبقوله وهو السميع البصير. Демек сама менен басырды испат кылып атат Алла Таалага. وفيه бул айткан сөзүбүздө далилдерибизде нафиун лиқаулил муътазила. Муътазилалардын сөзүн кайтарып атат. Хайсу калу алар эмне деп айтышкан? Эмне үчүн десе, айтып атат. Иннаху хайюн алимун ва кадирун бизатихи ла бисифатин заидатин ala zatihi qaimatin bihi. Алла Тааланын затында Алла Тааланын затына ашыкча болгон, Алла Тааланын затына бар боло турган ушул сыпаттар менен кудрет болуу, кадир болуп аткан жок. Мындайча айтканда Алла Таала кадир, заты менен кадир. Анда кудрет деген сыпат жок. Алла Таала алим, илим деген сыпаты менен эмес, заты менен дейт. Эмне үчүн булардын айткан немелери? Анткени булар тааддудул кудама деп коет. Эгерде биз Алла Тааладан башка, Алла Тааланын затынан башка дагы бир нерседи кодим деп айта турган болсок, мисалы Алла Тааланын сыпаттарынан деп атат да. Андай боло турган болсо эмне болуп калат дейт? Алла Таалага кодим бол, Алла Тааланын жанына кодим болгон нерселер келип калат дейт да.
Адан ага деле негизи алымдар жооп беришкен. Кодим бул Алла Тааланын сыпаттарынын кодим экендиги, бул неме таадуду шуракага, шериктештердин ошол кодим деген мааниде шериктештердин көп болугуна алып барып койбойт. Качан шериктештердин көп болугуна алып барып коет десе, эгерде Алла Таала затты испат кыла турган болсок, дагы башка бир кодим болгон затты испат кыла турган болсок, ошондо неме болуп калат да. Валакин накулу, бирок биз буларга эмне деп айтабыз? Ал-каулу би хаййин ла хаята лаху ва би алимин ла илма лаху ва би кадирин ла кудрата лаху мухалун. Ушинтип айтыштык. Алим, бирок илими жок дей турган болсоң, булардын баардыгы мухал болот. Буга кыяс кандай болуп атат? Кама аннал каула би мутахаррикин ла хараката лаху мухалун дейт. Мисал үчүн сен бирөөнү эгерде мутахаррик деп айта турган болсоң, анда харакаты жок боло турган болсо, бул мухал нерсе. Мисал үчүн бирөөнү асфат дейбиз да, бирок сабады жок. Мухал нерсе болуп калат. Лианна хадис эмне үчүн бул мухал болуп калат десе, ошонун далили лианна хадис сифат муштаққатун минал маани. Анткени бул сифаттар бир маанилерден чыгарылып атат да. Чыгарылып аткандан кийин фала тутлaqu ala zat илля би қиями мa'khadul иштиқақ бихи дейт. Андай боло турган болсо, бул сыпаттар бир нерседен алынып атат. Бул муштақ болгондон кийин, демек муштақ минху болуш керек, мастар болуш керек. Башкача айтканда биздин нахви илиминен айта турган болсок, мастар болуш керек. Андай боло турган болсо дейт, анда мисал үчүн Алла Таала алим деп айта турган болсоң, алим деп айта турган болсоң, Алла Таалада илим деген нерсе бар. Ошол нерсенин бар экендигин эске алып, анан гана алим деп айтылыш керек. Ошол нерсени эске алып, анан кудретти эске алып, анан кадир деп айтылыш керек деп атат да. Илля би қиями мa'khadul иштиқақ бихи бизатихи таала. Алла Тааланын затында ошол мa'khadul иштиқақ жол болсо муштақ минху десеңиз болот, жол болсо мастар десеңиз болот. Ошол мастардын болушу эске алынса гана, бар десек гана, анан биз не деп айтабыз? Кудрет бар дей турган болсок, анан кадир деп айтабыз да. Ва амма далилу мин хайсул акл. Эми акылдан келе турган болсок, негизи могу далил деле азыркы بمتحرك لا حركة له دين دل عقيدة اللي يقول بتت. فهو أن الله سبحانه وتعالى اخترع هذا العالم مع اختلاف أنواعه. الله تعالى بول عالم جوختان баргылып сонуңлып жараткан дейт. Ар кандай түрлөрү өзгөрүүсү менен биргеликте. Ала ма хуа алейхи мин ал-ихкам. Мисал үчүн өтө мындай чеберчилик менен валайтқона ва бандия сонун мааниле биреле ва ажибин назми ва тартиб. Өтө мындай таң алыштуу ва таркибул афлак ад-даира. Жана тегерегине немелерди планеталарды жайгаштырып койгон ва ма фиха мин ал-кавакиб ас-сайяра жүрүп тура турган планеталар бар. Ва тасхир аш-шамси вал камари даибайни. Дайыма ошол жанагы неме күн менен айды не кылып койгон, бири-бирине дайыма үзгүлтүксүз ястабикон жарышып тура турган кылып койгон. Фала ятадаракани бири-бирине жетпейт. Ва ятадаракани фала ихталитани. Эгер бири-бирине жете турган болсо да аралашып кетпейт, бири-бирине кирип кетпейт. Ва жаала ал-лайла ва ан-нахар мутакаввирайни ала ал-хулайq. Ай менен түндө адамдарга айлана турган кылып койгон. Ахадухума яхша би куввати вужух ал-ашя ва югаттиха бирөөсү келип туруп бүт нерсени караңгылык коет ва якшиф ал-ахир as-sawatир ан вужух al-ashya ва южаллиха экинчиси келип неме ошол деме караңгылыкты кетип жарык кылып коет. Ва ма юра ва юшаду фи абдан al-хайванат ва al-хайва мин al-hayati ва at-tamyiz ва al-ihtida. Мисал үчүн хайванаттарды карай турган болсок, аларда жашоо бар, бир нерсени айырмалоо деген нерсе бар, өзүнүн ва al-ihtida ила ижтилабил манафия. Ар бир жандык өзүнө пайдалуу болгон нерсеге жеткенге аракет кылат, ва ижтинабил мадар, зыяндуу болгон нерседен алыстанга аракет кылат. Ва ма фиха мин натаиф al-hawas. Жана ошол жаныбарларды карай турган болсоң, өтө мындай көркөм сезимдерди Алла Таала жаратып койгон. Ва мажарил анфас, дем ала турган, ар бир нерсени, ар бир жандыктын дем ала турган жери ар кандай деп атат да. Ва ма фил аджсами ал-жамадиyyati min al-khassiyat allati udiat fiha. Жана ошондой эле жанагы өзгөчө жана жансыз болгон неме телаларды карай турган болсоңор дейт, Алла Таала аларга өзгөчө бир неме, ар бирине өзгөчөлүктөрдү, касиеттерди берип койгон дейт. Ала вajhin law ta'ammala ulama'ul alam wa hukama'ul anam al-mawsufuna bi diqqati al-afkar wa hiddati al-khawatir. Эгерде ушул бүт айтылган нерселерди булар ошол неме бул дүйнөдө алымдар, илимпоздор, булар кандай илимпоздор десе, өтө пикири неме болгон, дыккат болгон, өтө мындай курч боло турган ошондой адамдарда өмүр бою пикир кыла турган болсо дейт, лама вaqafu ala kunhiha, бул ошол жаралган нерселердин дагы акыйкатына жете албайт дейт. Өзүнө жана биз хайванаттыктын хакыйкаты эмне десе, инсандын хакыйкаты эмнеси десе, хайванаттык дейбиз го. Бирок ал бизге мындай эле такрибий катары айтылган нерсе да. Болбосо анын хакыйкатына жетиш кыйын. ولا على جزء من ألف جزء مما فيها من آثار الحكمة ولطائف التدبير. Жана ошондой эле Алла Таала мага жайгаштырып койгон ушунчалык Алла Тааламдын хикматтын, даанышмандыктын сырларын 1100дөн бирөөсүн дагы билбейт деп атат да. Ушунчалык. وفيه دليل قاطع. Ушул айтылган нерселер сөздөрүбүздө далил бар, өтө чечкиндүү, ишениңдүү далил бар. لذوي العقول акыл эсерин деп على أن صانع هذه الأشياء موصوف بصفات الكمال. Ушул бул нерселерди, бул аламды жараткан зат өтө
камалдык болгон сыпаттарга ээ, минал илми вал кудрат вал машия вал ирада вал хикма ушуга окшогон сыпаттарга ээ, ва муназзах ан аддадиха аллати хия нақс. Мунун тетирлеринен кемчиликти калтырып кое турган немелерден алыс деп атат, таза деп атат. Qawluhu wa kama kana bi sifatihi azaliyan kadhalika la yazalu alayhi abadiyan. Негизи бул жакта дагы таакиттеп айтып атат. Анткени азали болгон нерсе ал сөз түрдө дайыма абадий болуп калат да бизде эреже. Ма жаза алейхи адам алейхи кутан ясахилул қидам. Кайсы бир нерсени эгерде неме адам болуштугу жайыз боло турган болсо ал эч качан кодим болбойт. Эми ушуну кайра тетир кыла турган болсок, кайсы нерсенин ма сабата қидамуху истахала адамуху дегендей. Кайсы нерсенин кодим экендиги сабит боло турган болсо, анын ошол маадум болуп кийин калбай калыштыгы дагы бул мустахил болот. والمقصود من هذا الكلام إثبات أزلية صفات الله وأبديتها. الله تعالى صفاتlarını ezelki ekendigi, жана ошондой түбөлүктүү калат экендигин испат кылуу максат болуп атат. Амма каунуха азалиятан, эмне үчүн бул сыпаттарды азали деп айттык десе, فلأنها لو كانت حادثة, эгерде хадис дей турган болсок, кийин жаралган дей турган болсок, لكانت قائمة, үч ыктымал бар бизде. Имма фи затихи, же ошол сыпаттар Алла Тааланын затында бар деп айтабыз, ау фи махаллин ахар, же болбосо башка бир орунга барып коюлган деп айтабыз, ау ла фи махаллин, же болбосо эч бир орунда турбайт, жайгашпайт деп айтабыз. Вал куллу махаллин, ушул үч ыктымалдын бардыгы мухал, батыл болуп атат. Эмне үчүн азыр ар бирин чечмелеп берет. Аммал аввал, биринчиси, Алла Тааланын ошол хадис болгон нерселер Алла Тааланын затында туруштуу махал дегенибиздин себеби эмне үчүн десем, фалианна зат Аллахи азза ва жал лейсат махаллин лил хавадис. Хадис болгон нерселерге орун боло албайт. Ва амма сани, экинчиси, ошол азыркы сыпаттар башка бир махалда дей турган болсок, Алла Тааланын затына эмес, башка бир затта дей турган болсок, ошонун махалдыгы эмне үчүн десе, фали анна сайрурата зати маусуфатан би сифатин, хади сифат камат би гойрихи. Ушинтип неме болуштугу, мисалы үчүн бир заттын башка бир сыпаттан, башка бир затта турган сыпатты алып туруп, ошол менен сыпатталышы дейт, эмне сыяктуу дейт, ка сайруратил махалли асвада би савадин кама би махаллин ахар. Мисалы үчүн бир асфат бар да, ошонун сабадан алып туруп бирөөнү асфат деп койгондой эле болуп калат дейт да. Эми бул нерсе мухал болуп калат. Ва касайрурати кадиран би кудратин камат би шахсин ахар. Өзүндө эмес, бул кудрет башка шахс, башка бир нерседен неме махалдан алып туруп, ошол кудрет кадир деп койгон сыяктуу. Ва куллу залика батилун. Ва амма салис, үчүнчүсү, эч бир махалда турбайт дегенден батыл мухал экендигинин себеби эмне десе, фали анна қиямас сифат ла фи махал мухалун дейт. Сыпаттар сөз түрдө эмне болуш керек? Маусуфта туруш керек да. Маусуф болсо анан сыпат болот. Сыпаттардан ажыраштыгы бул дагы эмне экен? Мухал болуп калат экен. Ва иза сабата анна сифатихи азалиятун бид-дарурати, ва иза сабата анна сифатихи азалиятун, ушун шарт. Бид-дарурати бул жавап болуп атат да. Эгерде Алла Тааланын сыпаты азали экендиги сабит боло турган болсо, бид-дарурати эмне болот дейт? Такун абадиятан даиматан. Анда сөз түрдө эмне болот экен? Абади болот, даим болот, түбөлүктүү калат. Идил азалию ла язуран, кен азали болгон нерсе бул эч качан жок болбойт. Бул жакта деле турат бирде лианна ма сабата қидамуху истахала адамуху лианнаху лау қабила ал-адам лакана мумкинан дейт, фала якуну важибан ва хуа танақуд ва лианна ал-қадима важибун ва илля ла якуну қадиман дейт. وقيل في اشتقاق الازل والابد. Эми бул жакта азал менен абадтын кайсыл сөздөн алынган дегенде бир сөз бар экен, ошону окуйбуз. Иннал азал, мындай деп айтылып атат. Иннал азала исмун лима ядиқул қалбу ан тaqdiri бидаятихи. Демек бир нерсенин башын, эгерде адам баласынын жүрөгү өлчө албай кое турган болсо, өлчөгүнө кыйналып кете турган болсо, ошону азал деп коет экен. Минал азли ва хуа диқ, диқтан ал. Жүрөк кыйналып кетет, кысталып кетет да, сыгылып кетет. Ошол соххатада да мындай деп келген. Азала рожул язилу азлан сора фи диқин ва жадбин деп койгон. Ушунчалык кыйынчылыкка кептелип кала турган болсо, ошону азл деп коет экен. Вал абад исмун лима янфирул қалбу ан тaqdiri нихаятихи. Ал эми абад боло турган болсо, ошол бир нерсенин акырын өлчөдө жүрөк ушунчалык мындай зарканып кала турган болсо, ошол нерсеге абад деп коет экен. Минал убут ва хуа нуфур, нуфурдан алынган дейт. Бир нерседен качып неме жатыркап кала турган болсо. Ва залика фил мисбах ва закара фи сахах. Не деп айтканбыз? Ла таксир ас-сахах ва ла тафтахил хизана деп айтканбыз. Ал-азал бит-тахрик ал-қидам. Ошол жакта мындай деп келген экен. Азал, эгерде азал деп окуй турган болсоң, бул қидам дегенди түшүнөт дейт. Кодим дегенде. Ва хуа фил истирахи, истирахта азалидин маниси ма ла иптида'a ли вujудихи. Демек анын башталышынын бар болушунун башы жок дейт. Вал абаду ма ла интиха лаху акыры жок дейт. Qawluhu wa laysa mundu khalaqa al-khalqa istafada isma al-khaliqi wa la bi ihdath al-bariyati istafada isma al-bari'i. Allah Taala адамды махлукаттарды жаратуу себептен Холик деген атка ээ болгон жок дейт.
Ekon manisi bir ele. الخالق والبارئ بمعنى واحد يقول براء أي خلق والبرية الخليقة برية دegen مخلوقات жаралган нерселер. وإنما كرر هذا الكلام نيچun يكون معنisi bir ele боло турамызса кайра айтып келип атат десе айтып атат анын себеби تأكيدا لمعنى азыркы бул жакта айтыла турган маанини бекемдөө болуп атат. Ал кайсы маани десем أن الله في الأزل متصف بصفات الكمال. الله تعالى эзелтеден эле камалдык сыпаттарга ээ болгон غير متعارين عن شيء من صفات المدح. Аны ушул мактоого татыктуу кылып кое турган эч бир сыпаттан бош эмес. Эч бир ошол сыпаттардын бардыгы бар болгон деген маанини бекемдегиси келип атат. إذ يستحيل ما يشون إذ يستحيل أن تكون ذاته في الأزل خالية عن صفات الكمال. الله تعالى ذاته эзелки убакта эле ошол камалдыктан бош болуштугу. Мында чыкканда Алла Таалада камалдык сыпаттардын болбоштугу бул мустахил болот. Не үчүн десе, лима фи залика минан нақси. Демек эзелтеден бул камалдык сыпаты жок болгон, кийин жараткандан кийин камалдыкка ээ болгон дей турган болсок, анда бул кемчиликти тудуруп коет. Ва хуа мухарун ала Аллахи таала. Бул биринчи. Экинчи, валианна та'ария минха ошол сыфатул камалдан бош болуп, сыфатул камалдан жок болуштугу эзелки убакта. Южибул ифтиқара иля хусулихи. لأن التعارية منها يوجب الافتقار إلى حصولها دесе жакшыраак болот. لأن التعارية منها дегенде домир кайсы кайтып атат? Сыфатул камал кайтып атат. Жол болсо сыфатул мадах кайтып атат. يوجب الافتقار неге муктаж болгон болуп калат? Неге муктаждык алып барып коет десе? إلى حصول هذه الصفات. صفات الكمال жол болсо сыфатул мадах. Эки отен сыфатул мадах деле камалга кирип кетет да. Ошол камалдыкты чагылдырып бере турган сыпатка муктаж болууга алып барып коет. Эмне себептен? Би ижадил алам. Аламды жаратыштык менен Алла Таала ошол камалдык болгон сыпаттарга ээ болду. Демек бул муктаждыкты жаратып коюп атат да. Жол болсо негизи тавил кылып неме кылса болот. Хадал мазкур ва хуа сифатул мадх деп. والله تعالى غني عن العالمين متعال عن أن يكتسب صفة لم تكن له بإيجاد الخلق. الله تعالى hiç birisi muhtaç emez. Жана махлукаттар жаратуусу менен Алла Таала бир сыпаттарга ээ болушу дагы бул мүмкүн эмес. Qawluhu lahu ma'na ar-rububiyyati wa la marbub wa ma'na al-khaliqi wa la makhluq dedi. Алла Таала Роб болгон, марбубтар жок болгон кезде эле, холик болгон, махлуктар жок болгон кезде деп атат. هذا تحقيق لما ذكر أولا وتأكيد له بالجاخر قايت الغنازر إلى نرسلين بكم دوتات فإنه تعالى خالق ورب قبل وجود المخلوق والمربوب لأن صفاته نيشن قديم بلوتات دسه الله تعالى يزل تدن رب بلغن خالق بلغن دسه لأن صفاته قائمة بذاته أنا قديم بلوتات وحاصل هذا الكلام من بولجاختا نيجز aytla turan sözün törkünüm ne dese nafi qawlil aşaira aşarilerden nemesin sözün nafi kılıp atat. Al ne de ayt çıkan aşariler haythu qalu inna sifati zat qadimatun. Allah Taala'nın zati sıfatları bul qadim bolat degen. Jana sıfatul manilerde aytып atat da oşolorun bardыгы qadim bolat. Wa sifatil fi'li kal khalqi wal ijadi wat takwini muhdasatun. Alem sıfatul fi'lleri bolat turmasa, misal üçün xalq, ijad, takwin degenlerin bardыгы muhtas bolat deydi. Misal üçün mo ikinci hamişte turat. لأن الأشاعرة قالوا إن القدرة متعلقة بتعلقين صالحي قديم وصالح بولجر نيجي نمول قلتر صالحي قديم أنا تنجيز حادث بولشكرك قلتر مس قلتر صالحي حادث بول ошол неме нускалардан кетип калганда биз буга чейинки сабакта да айтканбыз ашарилер ошол жакта солухи кодим кудуретти испат кылат да кудуретке эки таалук берет деп айтканбыз эки таалук ал кайсы солухи кодим танжизи хадис деп неме алганбыз бирок биз боло турган болсо кудуретке бир эле таалук беребиз солухи кодим ал эми неме таквинге дагы танжизи хадис деген өзүнчө бир эле неме беребиз таалук беребиз деп айтканбыз. Булар боло турган болсо ашарилер биз мисал үчүн таквини кодим деп айтып отурган болсок, булар боло турган болсо ошол сифатул афалдардын тааллугун айтып сыпаттын өзүн айткан жок. Булар анткени таквин деген сыпатты испат кылбайт. Ошол кудуреттен жанагы танжизи хадис болгон нерсени чыгарат дагы ошону анан хадис деп сыпаттап коюп атат да. Ошолордун бардыгын танжизи хадис деген булардан сифатул афал деп айта турган болсо, булар эмнени максат кылат экен? Кудуреттин танжизи хадис таалугун максат кылат экен. Ошону хадис деп айтышат.
Анан бул жакта негизи Шейх Шанар ушул неме орунга келгенде мындай деп айткан экен. Негизи бул жерде холук менен гана ижаттыгын айтып койсо жакшыраак болмок, таквинди айтпай эле коюш керек эле дейт. Анткени бул холук менен ижат барып кайра эле таквинге барат да. Биз айтканбыз, сыфатул афалдардын бардыгы анын негизи боло турган нерсе таквин болот деп айтканбыз. Хорп болсун, ижат болсун, тарзик болсун, булардын бардыгы ихя иматанын бардыгы таквинге кайтат деп айтканбыз. Мунун бул жерде келип неме кылып койгондугу, атыф кылып койгондугу, бул кудум эле таквиндагы сыфатул фейлдердин бир фарды экен, ошолордун бирөөсү экендигин түшүнүк болуп калат. Бирок муга неме кылып койсо эле болот. Атфул ам алал хос кылып койсо болот. Мин баби атфул ам алал хос кылып койсок болот. وهو بول айтылган ашарилердин сөзү قول عامة المعتزلة والنجارية والكرامية. Демек муътазилердин сөзүн билебиз, анткени булар мейли жалпы эле негизи таквин болсун, кудрет болсун, булардын бардыгы эмне деп айткан? Хадис деп айткан. Сыфату заттагы, афалдагы эконтен хадис деп айткан. Ал эми наджарияларды айтканбыз. Бул дагы Мухаммад ибн Хусейн Наджар дегендин немеси, атпаалары, ошонун неме ээрчигендери болот. Алар булар ахли сунна вал жамаатка, матурди менен ашариге, кээ-бирки маселеде ошолор менен макулда, ошолор менен бирге, кээ-бирки маселеде ошол жанагы муътазилар менен бирге болуп кетет. Мисалы үчүн кандай? Пенде адам баласы өз кыймыл аракетин жаратат деп муътазилалар айта турган болсо, алар жаратпайт деп бизге окшоп айтышат да. Сыпаттар хадис дегенде булар муътазилага неметип кетет. Ошондой болуп калганда, булар да өз ичинде 3 ушундай жамаатка бөлүнөт экен. Каррамиялар эмберген Мухаммад ибн Каррам ошол мушаббихалардын башы болгон. Булар ошо ташбих тажсимге неме алып барып коюшкан. Булардын негизги немелери хавадистер Алла Тааланын затында бар деп айтышат. Биз нафи кылабыз ал нерсени. Бирок булар эмне кылат? Ошолор Алла Тааланын затында бар дейт. Булар дагы бир нече немеге жамаатка бөлүнүп кетишкен. Ва нахну накулу, биз буларга эмне деп жооп беребиз? Жооп катары мындай деп айтабыз дейт. Инна Аллах Таала би жамиъ сифатихи кадимун. Алла Тааланын бардык сыфаттары кадим неме сыфату затия болсун, же болсо бул жакта сыфатул фиалия дегенден мен максат кылып атат? Таквинди максат кылып атат. Демек Алла Тааланын жана сыфатул мани бизлер менен биргеликте кудрет башкалардын баарына биргеликтебиз. Плюс ошого дагы эмнени кошобуз? Таквинди кошобуз. Таквинди кошкондо бардыгы, булардын бардыгы кадим болот. Лианна Аллах Таала эмне үчүн кадим болот? Ошонун далили кайсы десе айтып атат. Лианна Аллах Таала мадаха нафсаху фил азали би сифатил фи'л. Далили мынаке. Алла Таала эзелтеден эле махлукаттар жок болгон кезде эле Алла Таала өзүн сифатул фи'лдерди өзүнүн сифатул фи'лдер менен мактаган дейт. Би кавлихи Астагфиру билlah валлаху халикул бариул мусаввиру лахул асмаул хусна. Фасабата ушул далилде эмне келип чыгып атат? Аннаху мавсуфун фил азали би каунихи халикун бариан мусаввиран. Манилери бир халик деген, мусаввир деген эми бул халик менен бари мааниси бир, мусаввир деген дагы өзүнчө бир жаңыраак бир маани неме кылат. Өң берүүчү, түс берүүчү деген. Вала махлука фил азали, вала марбуба, вала мусаввар. Бул нерселер жок болчу, махлукаттар жок болчу эзелтеден. Бирок эзелтеден жок болсо дагы Алла Таала өзүн халик бари деп сыпаттап атат. Бул биринчи далил. Экинчи далилибиз кайсы десе, вали анна сифатил фи'ли лав канат хадисатан фи затилlah. Эгерде сифатул фи'лдер, эгерде бул Алла Тааланын затында бар деп, анан хадис деп айта турган болсок, ла лазима ан якуна махаллан лил хавадис. Анда хавадистерге орун болуп калмак. Ва хуа батил. Бул хавадистерге орун болот деген нерсени силер да айтпайсыңар, биз да айтпайбыз дейт. Ау фи махаллин ахар, жанагындай айтып атат да. Фи махаллин ахар асват бисавадин гойрихи дегендей. Бисавади гойрихим. Ау ла фи махал. Вал куллу мухалун. Бул азыр айтылган үчөө тең. Қиямул хавадис би затиллахи таала. قيام هذه الصفات في محل آخر. جوابsa قيام هذه الصفات لا في محل деген. Булардын бардыгы мекен мухал экен. Юайюду залика ушул айткан нерсебизди эмне кубаттайт десе, Каулуху таала хуаллаху халикул бариул мусаввиру лахул асмаул хусна деген аят биздин сөзүбүздү кубаттайт дейт. Каулуху залика би аннаху ала кулли шейин кадир. Негизи бул маселе ушу менен чечилип калбайт. Башка чоң китептерде мунун ар бир немесине далилдер бар. Азырынча биз ушинтип өтүп кете берели. Каулуху анткени тиги таквин сыпатын таквинде өзүнчө бир сыпат деп айтып койду. Ашари мазхабындагы чоң алымдардын бардыгы ошентип айткан да. Таквин деген сыпат жок деп айткан. Анан биз келип эле ушундай неме менен эле биз мынакей ушундай болду деп эле койсок болбой калат. Мунун бул жакта важиб далаласында мунакашлар бар да. Ал жакка кирбей эле коелу.
Qawluhu zalika bi annahu ala kulli shay'in qadir. Ashara bi qawlihi zalika деген сөз менен неге ишарат кылып атат десе, ила ма тaqaddama min as-sifat mithl al-ihya wal-imata wa ghayriha. Ушуга сыпаттардын бардыгы айтып атат. Ушул сыпаттардын бардыгы эмне үчүн ушул сыпаттарды биз айтып атабыз десе, анткени Алла Таала бүт нерсе кадыр дегенди айтып атат. Wa arada bihi annahu azza wa jal mawsufun fil azali. Демек Алла Таала ушул жанагы азыркы айтылган ихя имата деген сыпаттар менен эзелтеден эле сыпатталган бар болчу. Бианнаху аля кулли шейин кадир. Жана Алла Таала бүт нерсеге кадыр дегенди айткысы келип атат. Ва иллам такун ал мактурат мавжудатан фил азал. Эгер мактураттар жок болсо дагы Алла Таала эмне экен? Эзелтеден эле бар болчу. Демек андай боло турган болсо ихя имата же болбосо таквин деген сыпат бул деле эзелтеден бар болгон болуп калат деп атат. فكذا موصوف بسائر الصفات مثل التخليق والتكوين وإن لم تكن المخلوقات في الأزل. ولأنهم يكنش دليلي لأنهم يقرون بأنه عالم قادر سميع بصير في الأزل ولم يوجب ذلك كون معلوماته ومصنوعاته ومقدوراته في الأزل. Demek biz sizlerge ittifaqi nerse menen muttafaq alayh bolgan nersege qiyas kılıp aytып атат да. Sizler деле айтасыңар эмне деп? Алла Таала Самия Басир деп айтасыңар. Бирок Алла Тааланы эзелтеден Самия Басир болуп калыштыгы масмуаттардын, мактуроттордун эзелтеден бар болушун талап кылбайт да. Андай боло турган болсо биздер эмне деп айтабыз? Алла Таалада таквин деген сыпат бар, мукаввин болгон эзелтеден эле. Бирок ошол убакта таквин болгон эзелтеден эле мукаввин болгондугу мукавванаттардын эзелтеден бар болуштугун талап кылбайт деп айтабыз дейт. فيكون كذا فكذا يكون تكوينه الأزلي تكوينا لكل مكون لوقت وجوده дейт. Таквин кылган, бирок эмне кылган? Ар биринин өзүнүн убактысына, өзүнүн ирадасы менен, неме илими менен ар биринин өзүнүн убактысына белгилеп койгон дейт. Жаратып. قوله وكل شيء إليه فقير. Ар бир нерсе Алла Таала муктаж болот, бардык нерсе. وكل أمر عليه يسير. Алла Таалага бүт нерсе жеңил, эч нерсе оор болбойт. معناه كل شيء مفتقر إليه في وجوده وبقائه. Демек ар бир нерсе бар болууда, жаралуусунда, анан жаралгандан кийин түбөлүктө мындай калуусунда, бир убакыт калуусуна, бир убакыт. Бақоихи деген түбөлүктүү деген эмес, бул жерде. Бақоихи деген бақо заманайн, эки убакыт, 1 мүнөт, же болбосо 1 секунд деле бул заманайн болуп кала берет. Демек, ошо бар болгондон кийин бир аз убакыт болсо да калуусунда эмне экен? Алла Таалага муктаж экен. Ла вужуда ли шейин илля би ижадихи. Алла Таала ошол бир нерсени жаратса, ошондо гана анда барлык деген сыпат болот. Ошондо гана ал бар болот экен. Вала кивама ли шейин, эч бир нерсе бул деле мужуд деген мааниде, бар болгондой мындай туруп жүрүү деген мааниде. Илля би тaqвimihi, Алла Тааланын тургузуусу менен гана болот. Фа хуал койюм аллази ахважа. Алла Таала койюм зат. Койюм заттын мааниси кайсы десе, сыпаттап атат, шарттап атат. Аллази ахважа кулла шейин илейхи. Өзүнөн башка нерсенин баардыгын өзүнө муктаж кылып койгон. Ва хуал гонию ва хуллахул гони ва антумул фуқара. Ва жамиул ашяи южидуха би каули кун фаякун. Алла Таала бүт нерсени не дейт? Кун менен жаратат дейт. Биз бирок муну не деп айтканбыз? Суратул ижадтан неме кылат да эмес. Алла Таала баардыгын эмне менен жаратат? Биздин мазхабта матуридилер таквин сыпаты менен жаратат. Адам берки ашарилердин немесине ошол кун менен жаратат деп айтканбыз. Ва жамиул умури алейхи ясиратун. Бүт нерсе Алла Таала жеңил болот. Ла ялхакуху би ижадиха машаккатун. Жаратуштук менен эч кандай бир чарчап машакатка душар болуп калбайт. Qawluhu wa la yahtaju ila shay. Алла Таала эч бир нерсе муктаж эмес. لأن الحاجة نقص. إن بالمعنى شنو أخذ كتير من جلالة. لأن الحاجة نقص وهو منزه سبحانه وتعالى عنه عن النقص. ولأن جميع الأشياء مقهورة تحت قهره وموجودة بإيجاده. هرب الناس الله تعالى لما قارس نولد أنا الله تعالى جراتوس من غنولد فكيف يحتاج إلى غيرهم. الله تعالى قانت باشقى نرسي محتاج بولسون وقد وصف نفسه بكمال الغناء بقوله عز وجل فإن الله غني عن العالمين. تب أذن سبات غانيت. قوله ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إنما ذكر ذلك وشل سوزن قشان نايت وتتسه عقب نفي الحاجة عنه. لا يحتاج إلى شيء ليس كمثله شيء دويت ذا. تمك الله تعالى إيش بنسي محتاج بالبيت. Анан ошондон кийин эмне үчүн деген анткени Алла Таала эч бир нерсеге окшошпойт деп атат да. Лианнахум эмне үчүн ушуну айтып атат десе, ошол лайса камиси шей деген аятты, лианнаху насун мухкамун ла ихтимала фихи. Мухкам аят, мухкам нас, мухкам аят болуп атат, эч кандай бир ыктымалдуулук жок башка бир нерсенин болуштугуна. Ва хуа шамилун ли нафи жамиъ сифатил махлуқин ва симатил мухдасин. Бул азыркы айтылган неме аят бул эмнени нафи кылып атат десе, ошол жалпы махлукаттардын сыпаттарындагы, алардын махлукаттардын неме белгилериндагы нафи кылып атат. Эч бир белгилери жагынан да окшобойт, сыпаттар жагынан да окшобойт деп атат. Ва мусфитун жана ушул нас келип бизге эмнени испат кылып берип атат десе, ли сифатил мадхи вал камал. Алла Тааланын
мамдух экени, мактоого татыктуу экендигине жана ошондой эле Алла Тааланын кемел болгон сыпаттарга ээ экендигин испат кылып берип атат. Фалау канат сифатул афали мухтасатан, эгерде афал сыпаттар хадис боло турган болсо, кама замат ал-Ашаиро, лазима ан такуна сифатуху мисла сифатил махлуқина фил худус. Андай болсо эмне болуп калмак? Эгерде Алла Тааланын сифатул афалдары жаралган дей турган болсо, анда махлукаттардын сыпаттары да жаралган болот атат афа сыпаттарда. Анда бул жактан махлукаттардын сыпаттарына худус жактан окшош калмак дейт. Жаралган деген жактан окшош калмак. Вал мумафарату вал халу анна ал мумафарата мунтафиятун биннас. Бул болсо бул жактан эмне болот? Мумафара нафи кылынып атат аяттын өзүндө. Фи ма'нал кадар вал калами фи илмихи таала. Эми азыркы өтө турган эмебиз, подтемабыз тагдыр туурасында. Анан ошол туурасында сөз болот дейт. Халакал халqa би'илмихи ва каддара лахум aqdara. Алла Таала махлукаттарды өзүнүн кудурети менен жаратты деп атат. Анткени бул жакта халqa al-халqa би кудратихи айнда тааллуqi ирадатихи хасба илмихи деген мааниде. Демек Алла Таала би илмихи дегенден кийин бул жакта дагы эмне бар экен? Ирадасы бар, ирадасынан кийин кудурети бар, таквини бар биздин мазхабта. Ошо менен жаратты деп атат. Ва каддара лахум aqdara. Анан Алла Таала аларга эмне кылды? Тагдырларын өлчөп койду. Жакшылык болсун, жамандык болсун, баардыгын өлчөп койду дейт. Анан бул жакта алымдар айтат, мисалы үчүн халакал халqa би илмихи деген немеде, бул сөздө ишарат бар дейт, эме дейт? Тахликтин бир нерсени жаратуунун шарты эмне экен? Ошол холик жаратып аткан нерсесин билиш керек экен. Халакал халqa би илмихи деген бул ушул болуп атат. И плюс экинчи эмеге ишарат болуп атат десе, Ашарилердин сөзүнө нафи кылып атат. Анткени алар би илмихи деп айтышпайт да, алар халакал халqa би затихи деп айтышат. Бул жакта Алла Тааланын илими зайт экендигин дагы неме кылып атат. И плюс философтордун немесин дагы сөзүн нафи кылып атат дейт. Анткени философтор не деп айтышкан? Алла Таала куллияттарды билет, бирок жузият, доскональный болгон нерселерди билбейт деп атат да. Аны дагы неме кылып атат? Нафи кылып атат. Алла Таала бүт нерсени билген, халакал халq дегенде алиф лам истигроқия куллал халq. Бүт нерсе болсун, ошонун бардыгын өзү билип жараткан деп атат да. هذا الكلام لبيان أن كل أمر يجري في العالم بالعالم болот аткан ар бир нерсе فهو بتقدير الله عز وجل. Алла Тааланын тагдыры менен болот экендигин баяндоо болуп атат. Суила Абу Ханифата радиаллаху анху анил кадар. Имам Абу Ханифа тагдыр жөнүндө суралганда мындай деп жооп берген эди. Фaqala qad bayyana Allahu ta'ala zalika wa qara qawluhu ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Biz ар бир нерсени тагдыр менен өлчөп жаратканбыз дейт. Fama baqiya fil alami shay'un illa wa huwa dakhilun fihi. Бул аламда бар нерсе Алла Тааланын тагдырында бар деп атат да. Тагдыр деген бул Алла Тааланын илиминде бар деп атат. Тагдыр бул илим сыпатына кайтат. Thumma al-qadaru ala wajhayni. Эми тагдыр эки түрүн, тагдыр деген сөздүн мааниси эки түрдө болот дейт. Ахадухума биринчи мааниси al-haddu alladhi yukhraju alayhi kullu shay'in ala ma ja'alahu alayhi min khayrin wa sharrin wa husnin wa qubhin wa hikmatin wa safahin дейт. Демек, Алла Таала кайсы нерсени эзелтеден кандай кылып өлчөп койгон болсо, ошондой таризде чыгарылып жаралыштыгы ушуну тагдыр деп коет экен. Жаралуусу деген мааниде болуп атат да. Кандай эзелтеден өлчөп койгон болсо, жакшыбы, жаманбы, сулуу болсунбу же сулуу эмес болсунбу, чырайлуу эмес болсунбу деген бардыгын өлчөп кое турган болсо, ошондой кылып жарала турган болсо, ошону тагдыр деп коет экен. Ва хуа тафсирул хикмати. Эгер ушул тагдырдын ушул маанисин алып карай турган болсок, анда бул хикматтын эле мааниси болуп калат дейт. Хикмат дегенден. Ва хуа хикматтун немеси мааниси тафсир кайсы? Жаалу куллу шейин ала ма хуа алейхи ва лаиқин бихи. Ар бир нерсени кандай боло турган болсо, кандай өлчөнгөн болсо эзелтеден, ошондой кылып жаратуу, анан өзүнө ылайыктуу болуп жаратыштыгы. Мисалы үчүн бирөө жарыманда келип неме кылбаш керек да, эмне үчүн мен мындай болуп калдым, эмне үчүн мен ак болуп калдым, кара болуп калдым деген нерсе эмес. Алла Таала ушул пайдалуу болгон үчүн сени ошондой кылып койду деген да. Wal wajhu thani, экинчи түрү боло турган болсо, хуа баяну ма яқау ли кулли шейин min khayrin aw sharrin wa ma lahu min ath-thawab wal iqab дейт. Ар бир мукаллафтын башына келе турган, ар бир мукаллафка келе турган абал. Мейли жакшылык болсун, жакшылыктын артынан келе турган сооп болсун. Жамандык болсун, анын артынан келе турган азап болсун. Жазалоо болсун. Булардын бардыгын ошону баяндоону не деп коет экен? Баяндоону тагдыр деп коет экен. Биринчи, экинчи мааниси баяндоо болуп атат. Биринчи мааниси ошонун чыгарылышы, ошондой мааниде кандай өлчөнгөн болсо, ошентип жаралыштыгы ошол тагдыр болуп атат дейт да.
Qawluhu wa daraba lahum ajala, Алла Таала алардын ажалын дагы не кылып койгон, өлчөп койгон деп атат, белгилеп койгон. Анан ажал деген сөз бизде колдонот да, эки мааниде колдонот. Биринчиси өмүрдүн акырын айтылат, экинчиси толук өмүрдүн жалпысын айтылат. 60 жаш болсо 60 жаштын баарын айтат, экинчиси 60 жаштын акыркы убактарын айтат экен да. Не үчүн бул жерде айтып атат? Ва дараба лахум ажала деген сөз бул дагы муътазилалардын сөзүнө жооп болуп атат. Анткени муътазилалар эмне кылышкан? Алар жана өлтүрүлгөн адам бул немеси ажалы неме болуп калган, кыскарып калган деп айтышат да. Ошондой деген. Демек адамда эки ажал бар деп коет да. Ажал маут, анан ажал котл деп ошентип айтышат. Шейх Майдани ушул жерде мындай деп неме кылып туруп, тафсирлеп туруп, ва дараба лахум ажала, Алла Таала аларга мөөнөттөрүн, жашоо мөөнөттөрүн белгилеп койгон. Не үчүн десем, буларга бериле турган ырыскы болсун, өмүр болсун, баардыгын толук алыштыгы үчүн дейт. Колдонуштугу үчүн дейт. Андай боло турган болсо дейт, демек бирөө жарым келип башка бирөөнүн ырыскысын жеп койбойт дейт. Ар бир адам өлө турган болсо, өзүнүн ажалы менен өлөт дейт. Эми ушул айткан сөзүбүз дейт, Шейх Майдани айтып атат, немеге муътазилаларга жооп болуп атат. Алар эмне деп айткан? Харам нерсе бул ырыскы болбойт деп айткан. Биз жанагы Бадул Амалдан да айтканбыз. Ва инна сухта, харамдан да төмөн, эң өтө начар ыплас болгон нерсе дагы керек болсо, ризкун мислу хиллин. Бул халал сыяктуу бул деле адал дейт. Силер халалды адал деп атпайсыңарбы? Биз муну дагы адал дейбиз деп атат да. Ва ин якрах мaqali kullu qali дейт. Эгер менин сөзүм ошол муътазилалар жаман көрсө дагы эмне деп айтам дейт? Халал неме ырыскы деп айтам дейт. Берки Жауһарда болуп турган болсо мындай деп келген: "Ар-ризqu 'indal qawmi ma bihin tufi'a." Рызкы деген мааниде. Не бул милкиңе, сенин мал мүлкүңө кирген нерсени, мүлкүңдө нерсени ырыскы деп айтабызбы? Же сенин пайдаланган, истихрак кылган нерсеңди ырыскы деп айтабызбы дегенде, ошону айтып атат. Демек, пайдаланган нерсени ырыскы деп айтабыз. Кыйла дагы бир сөз бар экен, ма мулик ва маттабиа дейт. Экинчи кол кайсы экен? Жана милкиңе кирген нерсени. Милкиңе кирсе да бирок сен кайран болуп кетет. Сеники болбой калышы мүмкүн да. Ошондон турарак эмне дейт? Ошол жанагы өзүнүн жеген нерсесин, ичкен нерсесин, ошону ырыскы, пайдаланган нерсесин ырыскы деп айтабыз дейт. Андай боло турган болсо, фаярзукуллахул халала фa'lama ва ярзукул макруха вал мухаррама дейт. Алла Таала халалды дагы ырыскы кылып берет, макрухты дагы, харамды дагы ырыскы кылып берет дейт. Не үчүн биз айтып атабыз? Неме, бул харамдагы ырыскы деп айтып атабыз. Анткени эгерде биз муътазилалардын сөзүн алып кала турган болсок, анда Алла Тааланын берген убадасына чоң бир мүшкүлдүк келип калат да. Алла Таала аяттан эмне деп айткан? "Ва ма мин даббатин фил арди илля алаллахи ризқуха" деп айткан да. Кайсыл жандык боло турган болсо, ырыскысын биз беребиз деп айткан. Андай боло турган болсо, бирөө жарымды карап көрөлү дейт. Өмүр бою деги халал ырыскы жеген жок дейт. Жалаң харам менен чоңойду дейт. Анда бул эмне болду? Сен айтып атсың, ырыскы эмес деп атат. Алла Таала бул жакта айтып атат, ырыскы берип атабыз деп атат. Кандай болуп калды? Ошондой болуп калат. Анда демек, анда бул ырыскы жебей чоңойгон турбайбы деген болуп калат да. Ырыскы жебей чоңоюш өзү адаттан тышкаркы нерсе да. هذا تحقيق بأن الأجل المضروب لكل واحد منهم مبرم محكم. Демек, ар бир адамга коюлган, ар бир махлукка берилген ажал дейт. Бул белгилүү бир эле ажал болот дейт. لا يحتمل التقدم والتأخر. Демек, жанагы неме болуп өзгөрүп, неме кылып кетпейт дейт. Анан негизи биздин немебизде дагы, бул жакта бирок шейх дагы айтат. Шейх не дол биз айтат. Бизде неме деген нерсе жок дейт. Мисалы үчүн кодо муаллак, кодо мубром деп биз бөлбөйбүз. Бардыгын мубром деп айтабыз дейт. Бирок бул жакта бөлгөн себебин да айтат. Не себептен? Бизге зохиринде алып караса бирөө жарым жакшы кылып келип атат да. Жакшылык кылып келип атат. Ошол тарабынан карасак, жакшылык кылган адамдар мисалы үчүн жакшы жашайт. Туганчылык мамилесин, неме улан жакшы мамилесин оңдогон адамдар өмүрлөрү берекелүү болот, ырыскылары мол болот, берекелүү болот деген тарабын айтып, биз үчүн бизге карап айтылып аткан нерсе деп атат да. Кейбиркилер ошол Лаухул Махфуздагы нерсеге да алып барат бул нерсени.
هذا تحقيق بأن الأجل المضروب لكل واحد منهم مبرم محكم لا يحتمل التقدم والتأخر. قال الله تعالى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Егер ажалдары келе турган болса, 1 минутта өтүп дагы, андан да кемип да калбайт дейт. Өз мөөнөтүндө болот дейт ар бир нерсе. وقوله تعالى كتابا مؤجلا فيه معنيان أحدهما كتابا مؤقتا. Демек ар бир нерсеге биз неме белгилүү убакыт коюп койгонбуз деп атат да. Мунун мааниси эмне экен? Китабан муаккатан белгилүү убактысы бар экен. لا يتقدم ولا يتأخر. Өзгөрүп, жылып алдыга кетип калбайт. والثاني كتابا مبينا كتابا مؤجلا معنisi كتابا مبينا في اللوح المحفوظ مكتوبا فيه деген маани экен. Демек, ошол лаухил махфузда жазылган, баяндалган китеп деген. لقوله تعالى وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ар бир нерсени биз лаухил махфузда жазып койгонбуз деп атат. قوله ولم يخفى عليه شيء من أفعالهم قبل خلقهم. Алла Таала махлукаттарды жарата электен алдын эле алардын кейін жаралгандан кийин эмне кылышын билген деп атат. Эч бир нерсе алардын эч бир кыймыл аракети Алла Таалага жашыруун болгон эмес деп атат. Wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum. Бул деле кайра жанагы маанини бекемдеп атат. Алла Таала алар жаратылган электен алдын эле эмне кылышын билген. Биринчи жашыруун болгон эмес, аны билген деп айтып атат да. معناه لا يخفى على الله شيء من أفعال العباد قبل أن يخلقهم. فهذا بلا يتقن سوزوز إقرار بسبق علم الله بكل كائن من خلقه قبل كونهم. Демек Алла Таала бүт нерсени жаратадан алдын алардын баардыгын билген деп атат да. Өзүн дагы билген, кыймыл аракетин дагы, афалдарын дагы билген. لأنه تعالى قديم بصفاته ومن صفاته كونه عالما. Алла Тааланын сыпаттары кодим, анын кодим болгон сыпаттардын арасында Алла Таала алим деген сыпаты бар. Бикуллил маалумат. Ар бир нерсенин маалуматтарын баарын билет. Qabla kawnihim fil azal. Qabla kawnihim жаралыктан алдын эле Алла Таала баардыгын билет экен, эзелтеден эле билет деп атат. Wa innama qarana at-takhliq bil ilmi. Не үчүн бул жакта немени, мисалы үчүн азыркы төмөндө келе турган аят wa alima ma hum amiluna qabla an yakhluqahum. Alima an yakhluqahum деген сөздү бул жакта айтып атат. Не үчүн бул жакта тахлик менен илимди бирге алып келип атат десе, айтып атат li anna al-ilma bil makhluqi min shart at-takhliq дейт. Бир нерсени жаратардан алдын ошол нерсени жарата турган нерсени бир досконально билиш керек дейт да. Билбеген адам өзүнүн билбеген нерсесин жарата албайт деп атат. Qala Taala буга далил кайсы десе ала ya'lamu man khalaq. Жараткан зат эмне билбейби деп атат. Wa qala huwal khallaqul alim. Жаратуучу билүүчү деп атат да. Wa qala wa huwa bi kulli shay'in alim. Алла Таала бардык нерсени билет. Fa qarana fi jami' al-ayat. Ушул жерлердеги аяттын бардыгына al-khalq bil ilmi. Халыкты илим менен жакындатып, биргелештирип айтып атат. Wa qawluhu wa amarahum bi ta'atihi. وَنَهَاهُمْ عَنْ مَعْصِيَتِهِ. Алла Таала аларга таат ибадат кылгыла деп буйруган. Эгер таат ибадат кыла турган болсо, сооп берем деп уада берген. Анан күнөө кылбагыла. Эгер күнөө кыла турган болсоңор, анда эмне болот? Азапка татыктуу болосуңар деп аларды коркуткан. إِنَّمَا ذَكَرَ الْأَمْرَ وَالنَّهْيَ بَعْدَ ذِكْرِ الْخَلْقِ. Не үчүн бул жакта халака аларды жараткандан кийин аларды буйруду деп айтып атат десе, لِيُعْلَمَ أَنَّهُ خَلَقَهُمْ لِلْإِسْتِعْبَادِ بِالْأَمْرِ وَالنَّهْيِ. Сиздикинде кандай экен? Истиадатпы? Истиабат деп оңдоп коюңуз ошол жерде. Истиабат кошулат. Не үчүн жаратты десе, Алла Таала аларды ошол амыр менен, буйрук менен, нахи менен өзүнө кул кылыштыгы үчүн, ошо менен башкарыштыгы үчүн жаратты деп атат да. Qala Taala: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Бул далил болуп атат. Демек, адам жиндерди менен адамдарды эмне үчүн? Мага ибадат кылуулары. Биз бул жакта дагы бир нече неме айтканбыз. Ибадат бул жакта, ибадат марифаттан кийин неме, марифаттан кийин келген эмес, ибадаттан кийин келе турган марифатты неме кылып айтканбыз. Ибн Аббастын радиаллаху тафсиринде, анан башка немелерде боло турган болсо, лиябудун дей турган болсок, зохиринде бул эмне болот атат? Хабар болот атат да. Хабар боло турган болсо, анда бүт бардыгы мага ибадат кылып атат дегенди түшүнүп калат да. А бул аяттын немесине карама-каршы келип калат да. Жашоон карай турган болсок, адамдардын бардыгы ибадат кылып аткан жок да, махлукаттардын бардыгы. Ошондуктан ли амурахум би ибадати деп келген да. Аларды ошол мага ибадат кылгыла. Wa anhahum an ma'siyati. Мен мага неме томоюнду кылбагыла деп буйруш үчүн жаратты деп атат да. Ал эми буйрук бул баарына тең кете берет. А ибадат кылуулары кээ биркине гана хос болот дагы. А буйрук буйруш баарына кете берет. Ал кийин калганы өзүнүн иши да. Бирөө жарым аткарышы мүмкүн, аткарбашы мүмкүн.
ошо ибадат менен келген таануу экен да. Аны дагы ошол тиги немеде айткан. Бирок бул жакта эгерде неме лиабудунду хабар маанисинде колдоно турган болсок, бул жакта жанагындай хулф келип калышы мүмкүн да. Хабар ишке ашпай калды. Анткени Алла Таала ибадат кылуу үчүн жараткан болсо, адамдар ибадат кылбай атпайбы? Десе анда ошондо анда бул хабардын жалган болуп калабы десе айтып атат. Ли амурахум би ибадати. Мага ибадат кылгыла деп буйруштугу үчүн жараттым деп атат да. Алла Таала буйруду да бардыгыбызды ибадат кылалы деп.